Эгерде сиздин өспүрүм балаңызды көчөдө, мектепте тең туштары же классташтары уят кылса, ат койсо, коркутса, урса, бөлсө, ар кандай жагымсыз аракеттер менен балаңызга терс психикалык, эмоционалдык абал жараткан болсо, анда балаңыз натыйжада өзүнө ишенбеген, өзүн баалабаган, башкалардын оюна көз каранды, өзүнүн ички талантын же потенциалын ача албаган, ошондой эле психикалык жаракат алып калышы мүмкүн. Бул балдар келечекте ийгилик жарата албаган, өз демилгеси жок, башкаларга көз каранды болуп чоңоюшат. Андыктан балаңызды эркин чоңоюусун кааласаңыз, «Учурдун интернет балдары» аттуу тренингке каттаңыз. Бул тренингден балаңыз өзүн коргонууну жана туура мамиле кылып достошуу тууралуу психологиялык сабактардан алмакчы. Тренингке катышуу үчүн комментарийге номериңизди калтырып коюңуз.